Ассалому алейкум, жалпы кадырман мекендештер, жалпы кыргызстандыктар, ассалому алейкум! Кандайсыздар, туугандар? Бүгүн Жалал Абад шаарындабыз. Ленина проспектисин жакшы билсеңиздер керек. Бул жерде Айгүл соода борбору, ЦУМ. Дал ушул Айгүл соода борборунун тушунда эле, туугандар, Ихлас Ислам деген дүкөн ачылыптыр. Бир катар сиздерге ачылганы менен тааныштырып өтөйлү, туугандар. Бул жерге ислам багытында намаз окуган эжелерибизге, апаларыбызга, энелерибизге керектелүүчү бар жок нерселерди тапса болот экен. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшы таксыр? Жакшы, рахмат. Иштериңиз болуп атабы? Болуп атат. Жакшы. Дүкөндү ачтыңыз. Дүкөндү ачтык, иншалла. Канча болду ачылганына? Аз эле болду, иншалла. Аз эле деңиз, э? Аз эле болду, кудай кааласа. Жакшы. Элдин пайдасы үчүн, динибиздин пайдасы үчүн, иншалла. Мына магазин ачтык, кудай кааласа. Жакшы, элдин кызматында деңиз, э? Кызматында, иншалла. Дүкөндү көрүп атасыздар, туугандар. Эми мындай айтайын десең деле сөз жетпейт, бар жоктун баары бар экен. Мынабул тушта жайнамаздар турат, мынал жагында допулар, андан тышкары куран китептер, китептердин деле түрлөрү бар экен бул агабызда. Иншалла, устаздарыбыздын китептери, кудай кааласа. Мыналар, э? Жакшы. Андан тышкары замзам суулар дагы бар экен, туугандар. Мынаңыз эмне болуп калды, ага, бул? Булар мисвактар. Мисвактар, э? Мисвак. Тиш тазалоочу баягы, э? Тиш тазалоочу Жакшы. мисвактар, иншалла. Андан мына жерде дарылар да бар экен, баягы гайморит, сайморит, бел оору, эми негизи баарын тапса болот экен. Жакшы. Псориазга бар мазьдар. Мына эмне мазь дедиңиз? Псориаз, ар кандай ошол денеге чыккан жараларды. Жараларга. Кудай кааласа. Жакшы. Анан мына жерде сакал өстүрүүчү да дары бар экен. Мынаны мен издеп жүргөм да негизи. Анан мына алоэ вера, бул эмне болуп калды, ага, бул? Булар шампунь. Шампунь, а? Ооба, булар шампунь, витаминдери менен. Витаминдер менен. Жакшы. Мына үстүдөгүлөр бул белектер окшойт, а? Ооба, булар белек. Каба турат, көрүп атасыздар, Ооба. туугандар. Бул макеттер, иншалла, булары турецкий. Турецкий. Булар Өзбекстандык. Өзбекстан. Булар эстелик. Эстелик, а? Ата энеге хадия кылса, кудай кааласа, эстелик, иншалла. Жакшы. Андан тышкары мына жерде зубный пасталардын түрү бар экен. Эми бул жерде жалаң эле баягы химикаттан эмес, өтө пайдалуулары дагы бар. Ооба, иншалла. Туугандар, карап атасыздар, көрүп атасыздар. Андан тышкары мындай данектер, негизи ден соолукка керектелүүчү, аял затына керектелүүчү нерселердин бар жогу бар экен. Мынау замзамбы, таксыр? Булар замзам. А? Булар замзам суулар. Жакшы. Замзам. Мына эми баалары бул жерде ар кандай, туугандар. Келесиздер, экрандагы номерларга байланышып, чалып, сурап, доставка иши да бар экен шаарда, туугандар. Ата энеңиздерге дагы Москвадан туруп белек кылып салдырып ийсе дагы болот, а? Ооба, иншалла. Сюрприз болот да эми, бул билинбеген жерден кокус сюрприз болот эми, туугандар. Анан мына жерде бул мисвак эмне болуп калат эле? Булар Атырлар, а? атырлар. Мистер деп коет. Мис. Духи, мына сааттар да бар экен, туугандар. Разный дүкөндөр. Жакшы. Кеңири экен, түрлөрү көп экен. Мына ушундай. Жакшы, китептер дагы бар. Андан тышкары көрүп атасыздар, бар жогу бар. Анан мына агаларыбызга керектелүүчү бул теке дагы бар экен, а? Ооба, текелерибизден бар. Анан малхам маздары көрүп атасыздар, вазелин, дарылардан бар жогун тапса болот. Мына булар эмне болуп калды, ага, бул? Седан дейт го? Сенол, очищение организма, арыктаган ичишет. Арыктаганы. Ооба, булар иммунитет көтөргөнү. Жакшы. Мына, туугандар, көрүп атасыздар. Анан мына жерде аквариум дегендер дагы бар экен. Караңыздар, көрүп атасыздар. Мынаңыз торнадо дедиңизби? Булар торнадо, ооба. Бир иштетип көрүңүзчү, бир көрөйлү. Мына жерде көрүп турабы, а? Биякта иштебейби, биякта. Мына, туугандар, бул торнадо деген экен. Кадимкидей ичинде суу айланат экен. Анан мына жерде мына бул водопад дедиңизби? Водопад. Водопад. Мынаны дагы белек кылсаңыздар болот. Үйгө коюп койсоңуздар, суу өзүнөн өзү агып, кайра кирип, оборот боло берет экен, туугандар. Анан таспилердин мына түрлөрүн караңыздар, туугандар. Барыңыздарга сунуштайм, ушул жерге келиңиздер. Анан мына жерде жайнамаз дагы бар, өтө сонун. Мына жайнамаздарды көрүп атасыздарбы? Мына. Анан мына турецкий жайнамаз экен, туугандар. Ушу менен белек кылсаңыздар, машинанын артына коюп кое бересиздер. Жума намазга келгенде ачып, кирип, намазды окуп, анан кайра салып, ушинтип алып жүрсөңүздөр да болот экен. Бир ачып көрсөтүп коюңузчу, ага. Бир элге көрсөтүп коюңузчу, жаман кызыгып турабыз. Ооба, иншалла. Жакшы жайнамаз, кудай кааласа. Мына. Бир ачып мындай кылып көрөйлү, туугандар, көрүп атасыздар. Мына, көрүп атасыздар, жүн, эчкинин жүнү, мына асты кожаный экен. Кожа. Мына, охо, ака, бул сонун го, э? Жакшы. Баарыбызга ушундай насип этсин. Ушундай намаздарда, жай намаздарда намаз окуйлу, а? 5 убакыт. Жакшы. Сонун. Кимге буйруйт болду экен? Бул канча, бирөө элеби азырынча? Азырынча бирөө эле, иншалла. Алып келесиң, кудай кааласа. Келебиз, кудай кааласа. Дагы заказ кылсаңар, алып келип дагы берет агамчы. Анан мына жайнамаздар, мына ылдыйдан башталат экен, мына катарга чейин бир жайнамаз экен, туугандар. Балыңыздар, келиңиздер, дал ушул жерден агабыз кызматта. Экрандагы номерлорго байланышып келсеңиздер болот.